Мага жана Супатаевка, Аттокуров тарабынан Супатаевка карата социалдык тармактарда ар кандай шылтоолор менен өзүн актоо иретинде. Значит, мен дагы деле өзүмдү актап атам, дагы деле мен күнөөлүү экенмин чындыгында. Соц баракчаларын чыгарып жана өзүнө карата материалдык жана моралдык чыгым келтирилгендигин билдирип, басынтуу жасап жатат. Мен сага качандыр бир күнү айттымбы, мен моралдык Мынучу. сындым, моралдык сындым деп? Моралдык сындым, материалдык сындымбы? Жок. Сындым. Неме, Эрмек байке, монучу мен ачыгын айтайынбы, качан жазган? На имя кого жазылыптыр? Наимке. Кучконов. Мону деген мен сентябрдын орто ченинде жазгам. Сентябрдын орто ченинде. Негизи эле мен сага экөөбүз майда тааныштык. Майдан бери бир моралдык же социалдык же болбосо материалдык жабыр тарткандыгымды компенсация жөнүндө сөз болду беле? Эрмек байке. Бир ооз. Эрмек акча байке. Бер. Жок, мындай да, өткөндө болор иш болду да. Анан өткөндө баягы кышка келип кетпедик беле? Келип кеткенден кийин андан кийин Нурдин менен сүйлөшкөм. Эми айтайын деген нерсем бул болуп атат. Сен азыр того этери, сенин сунушуң болуп атат: 100 000 сом берем, болду, байке, унчукпай кал деп атасың да, туурабы? Ооба. Туурабы?